Абсалам аке, сиз энди биздин министрибиздин өкүлүсүз. Ошо ма, кызым. Рахмат. Кызым, рахмат. Мына, Кудайберди өзүнчө кесип алат да, Кудайберген Тажыбаев. Ар бир жергиликтүү өз алдынча башкаруу органынын, ошол аймактын өзүнчө бир символу болот, аты дегендей, анан кийин анын белгиси дегендей. Ушундай бир жакшы символдордун бири мына биздин районубуздун эң алдыңкы айыл өкмөтүнүн айыл аймагыны болуп эсептелген Кулунду айыл аймагы районубуз боюнча жол көрсөтө турган айыл аймактардын бири. Анын белгиси болуп мына эгемендик өзүбүздүн жолубуз салынгандан кийин айыл өкмөттүн жашоочуларынын, айыл өкмөт башчысынын демилгеси менен ушул айыл аймактын кире бериш жерине бир айыл аймак жөнүндө бир жакшы белги орнотуп коелу деген демилгеси бүгүн иш жүзүнө ашып отурат. Жергиликтүү бюджеттин эсебинен, жергиликтүү аткаруучулардын, жумушчулардын аткаруусу аркасында мына бир жакшы символикалык белгиге ээ болуп отурабыз. Баардыгына мына биз келсек, кыргыз жерине келдик, Кулунду жергесине келдик дегендей маанилүү. Рахмат.